Фуркаттын центрине 500 метр аралыкта жайгашкан, баарыңыздар билген Алиханов көчөдөн ушул мансард типтүү үй сатылат. Жери 5 соток, кызыл китеп бар. Өздөрү салган, өздөрү жашаган үйлөрдүн бири. Ремонттору деле жакшы, сырт тарапта кошумча курулуштары бар. Келүү жолун бир түшүндүрүп коеюн. Фуркат круговойдон МАДЫ тарапка 500 метр жүрөсүздөр, анан оң жакта карасаңыздар, Алиханов көчөсү. Алиханов көчөсүнө кирип, где-то бир 700 метрдей түп түз жүрсөңүздөр, асфальт көчөнүн эле сол тарабында ушул үйдү көрө аласыздар. Так, жери 5 соток, суу, свет бар, жолдор асфальт. Үй эки кабаттуу, мансард, алты бөлмөдөн турат. Сырт тарапта ошо отопление, топка, очок, самовар, баардык кошумча ушундай бир курулуштары бар экен. Багы дагы бар экен. Мына, сүрөттөн деле көрүп атасыздар, жанагындай көчөттөрдү эгип коюптур, уже чоңоюп калган учуру. Топкасы деле бар, мына, паровой отоплениянын батарейкалары коюлган. Азыр как раз кыш, суук болуп атат, үй жылытыш боюнча маселе жаралбайт. Мына, туугандар, бул үйдүн сырты, көрүп атасыздар. Анан сөздүн ачыгы, тез кабарга рекламага чыгарыптыр. Кимиңиздер мына ушул сатылуучу үйдүн видеосун көргүңүздөр келсе, тез кабарга кирип, Ютубтанчы, ушул үйдүн видеосун көрсөңүздөр болот. Же болбосо ээсине Ватсаптан жазып койсоңуздар деле, ошо үйдүн видеосун ссылкасын жөнөтүп коет. Ютубтун ссылкасын бассаңыздар эле, ошо тез кабар тарткан ошол үйдүн видео обзорун кирип көрө аласыздар. Туугандар, менимче, түшүндүрө алдым. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 115 000 доллар, кеми бар. Келесиздер, жашайсыздар, даяр үй, өздөрү жашаган, өздөрү салган үйлөрдүн бири. Баасы 115 000 доллар, кеми бар. Мен сиздерге ээсинин номерин айтайын, өзү менен сүйлөшүңүздөр: 0559 96 67 77. Адашпай жакшылап жазып алыңыздар.